إِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ بسم الله الرحمن الرحيم ميرم دُو رَيْمْ دُو الله تعالى الحمد لله رب العالمين عالم داردن جراتو چسنا تربية الله چسنا والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين سيكتو بروس محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم غا أنا عن أنا جل جلدب صحابة الله تعالى نن ميري مي ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатух урматтуу момун мусулман бир туугандар москвадагы ислам институту сиздердин назарыңыздарга ақида сабактарыны тартуулап жалпы момун мусулмандарга пайдалуу болушуну аллах тааладан жалынып жалбарып сурайбыз эгерде бул сабактардан пайда тапкан болсоңуз аллах тааладан деп ал эми кемчилдик тапкан болсоңуз сизге баш ийип урматтоочу кызматчыңыздан деп билиңиз акыйда сабактарыны суроо жооп ыкмасы менен өткөрүүнү натыйжалуу пайдалуу деп ойлоймун Қайсы бір илимди үйренуден алдың, анын сөздіктегі маанисин жана терминдегі болгон маанисин ошондой эле алардын ортосундагы болгон тыгыз байланышты үйрөнүү зарып. урматтуу момун мусулман бир тууганым келиңиздер акыйданын сөздүктөгү болгон маанисин жана терминдеги болгон маанисин биргеликте үйреніп чыгайлык акыйданын сөздүктөгү болгон мааниси араб истихкам» деп айтылынат Бұл ақиданың сөздіктегі мааниси бір нәрсені екінші нәрсеге өтө ишеничтүү деңгейде өтө бекем байланышқа ақида деп айтылынат басқаша қылып айта тұрған болсақ, өтө ишеничтүү өтө бекем түйүлгөн түйүнгө акыйда деп айтабыз келиңиздер урматтуу момун мусулман бир туугандар ушул айткан сөзүбүздү арабчада доскага жазайлык ал акыйда ту акыйда араб тилидеги сөздүктөгү болгон мааниси ас шеи бишейи аля саби ал усук уал истихкам эми акийданын терминдеги болгон маанисине айта турган болсок Ақиданың терминдегі мааниси өте көп болгондуктан уақытты үнөмдөө мақсатында бір ғана Ақиданың термин мааниси шектелсек Ақиданың терминдегі болған болгон маанисини залқар залкар аалымыбыз мазхаб жолбасшыбыз абу ханифа рахматуллахи алей Ақида жөнүндө китеп жазып аны ал фиххуль акбар деп атады Oşol fiqhul akbar degen kitapta başka ulu zalqar alımımız Mulla Ali Qari çeçmelep akidanın termindegi bulgun manisini tömündögüçü keltiret. Akidanın tömü akidanın termindegi bolğun manisi ilmun yubhasu fihi amma yecbul i'tiqadu bihi. Ötü zarıl ишену өтө зарыл болған нерселерди үйрөтө тұрған илимге ақида» деп айтабыз Дағы бир жолу кайталайбыз ишенүү өтө зарыл болгон нерселерди изилдеп үйрөтө турган илимге акыйда деп айтабыз албетте бұл акыйданын терминдеги болгон маанисинде бір суроо пайда болушу мүмкүн ишенүү өтө зарыл болгон нерселер ал алар қандай нәрселер деген сұрақ пайда болуы мүмкін. Ишену зарыл болған нәрселер бұлар иманның түркүктері. Мысалға айта тұрған болсақ, аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи ва йаум аль-ахир валь-қадар хийрихи ва шаррихи валь-баъс бадаль маут. Жана ошондой эле Аллах таалага иман келтірдим анын периштелерине ыйман келтірдім? анын китептерине ыйман келтірдім? анын элчилерине иман келтірдім? жакшылык жамандық аллах тааладан деп иман келтірдім. жана қиямат күніне иман келтірдім. жана өлгөндөн кейін тирилүүгө иман келтірдім. деген ишенимдер бұлар ишенүү зарыл болған нерселер болып эсептелинет мындан башка мындан башка ыйык курани карим жана мутаватир хадис менен тастыкталган ишенимдердин топтому дагы ишенүү өтө зарыл болгон нерселердин ичине кирет деген кирет десек дагы жаңылышпайбыз келиңиздер урматтуу момун мусулман бир тууганым ошол акыйданын терминдеги болгон жазып өтөлүк акыйданын терминдеги болгон мааниси علم يبحث فيه عما يجب الاعتقاد به علم يبحث فيه عما يجب الاعتقاد به ишенүү өтө зарыл болған нерселерди изилдей тұрған, жана үйрөтө турган илимге Ақида деп айтабыз эми урматтуу момун мусулман бир тууганым келиңиздер сөздік сөздүк мааниси менен термин маанисине тыгыз байланыштырып тура турган нерсени өтөйлүк акыйданын сөздүктөгү болгон мааниси жана терминдеги болгон маанисини тыгыз байланыштырып тура турган нерсе мындайча чечмелесек болот момун мусулман ишенүү зарыл болгон нерселерди өз жүрөгүнө бекем байлап түйүн түйүп түйүн түйүшү өте зарыл ошол момун мусулман жүрөгүндөгү байлаған түйүндү күнүмдүк жашоосунда кандай жагдайларда болбосун кандай абалдарда болбосун бул ишеним бул түйүлгөн түйүн эч качан чечилип кетпестикке тийиш ушул нерсе акиданын акыйданын сөздүктөгү болгон мааниси менен жана терминдеги болгон маанисинин байланышы болуп эсептелет эми акиданын сөздүктөгү болгон мааниси менен терминдеги болгон маанисинен бұл экөөнөн сабак ала турган болсок момун мусулман жүрөгүндөгү болгон ишенимди өтө бекем байлап ошол түйүндү қандай бир абалда болбосын. байлыктабы кедейликтеби дені соодобу же болбосо оорукчан болгон абалдабы же болбосо бала апаттар анын башына Жамғыр жадырған сыяктуу болсо дагы же жыргалчылык жашоодобу момун мусулман қандай абалда болбосун ал ар дайыма ошол жүрөгүндөгү түйүп койгон түйүн эч качан кандай абалда болбосун бұл чечилип кетпестике тийиш болып эсептелинет ушул ақиданың термин сөздүктөгү болгон маанисиден алына турган сабактар мындан башка я сабактарыбыз өтө көп уақыттың қысқалығыдан ушу менен сұрауыны суроону тақтасақ.